Покличка Зорро келатат, Зорро. О! Зорро, Зорро. Ха! О! А жаныбар. Хак! Ха! Ай, машалла, машалла. Дагы! Жаныбар, эй. Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, туугандар, ассаламу алейкум, жалпы жамаат, урматтуу достор, жалпы биздин жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер балбандар деймин, Аргымак каналыбыздын жаңы гана катталуучулары, көрүүчүлөрү. Ноокаттан сүйлөймүн, туугандар, Ноокаттын Кулат айыл аймагы Жалда, өзүңүздөргө маалым, мына ушул Талант агабыздын аты сатууда турат, баарыңыздар билесиздер, бул агабызды Тоха деп тааныйбыз. Анан бул негизи Талант агабыз жакында умрадан келди, умрасындагы Аллах Таала кабыл кылсын дейбиз. Буюрса, Хажака бүгүнкү чыгарылышта кандай ат чыгарат, бир жакшы мен сиздерге мүнөздөмөсүн алып берейин, анан баасыны акырында мен сиздерге айтам. Талант ака, болду, алып келе бересиз бери. Мынакей жаныбар. Жакындан да мен сиздерге көрсөтөйүн. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам, Жолдубай, кел. Иштериңиз жакшыбы, көрүшүп Жакшы, коелу. укам. Зыяратка Саламат, барып жакшы. келдиңиз. А, Алла чакырган экен, барып келдик. А, жакшы, Алла кабыл кылсын. А, рахмат. Так, бул эми кандай ат болду, ака? Атты тааныштыра бересиз. Жолдубай, Кандай ат чыгат? Эмне деген? бул ат бир дыйкандан алдым. А, дыйкандан Өзүм алдыңыз. эле жакын эле туугандардан алдым. А, ат көптөн бери минилбей деле турган ат экен. Аттын жашыны 6 жаш деп эгеси айтты. Энди үйүндө жүргөндө де азмаз убакка чапканбыз деди. Мен алып, аттын туяктары өсүп кеткен экен, кечээ такалатып койдум. А, такалатып койдуңуз. Бул А, сизге жаңы эле экен. туурусуну туурудай эле айтайлы. А, негизи бул бойлуу ат экен да, мындай көптөн бери бойлуу ат чыгара элексиз, бойлуу А. ат экен. Бул эми Жолдубай, бунун боюну өлчөп көрдүм мен. А, уровеньге салдыңыз. Уровеньге салдым. Канча чыкты? 67, 68 чыкты. Ошо Биз бийик эми ат да. буну 65ке беребиз. Гарантиясы менен. Бой 65ке бересиз. 65ке беребиз. Ат өтө жоош, Жолдубай. Жоош ат. Жоош ат. Бир 65ке ала берсин. Бир 65ке ала берет. Ала берет. Ат өтө жоош. Мынау буту, колу, ден соолугу бар жогуга жооп беремин. Мана айланып тегеренип полный карап кое берейин. Мана. Болду, болду. Мана чечип кайтып тагып коелу. Кээ бирөөлөр уба бар дейт. Убасы болсо, мана возвраты бар. Мана антип тагып көрсөтүп кое берели. Түшүнүктүү. Баардык бутуна. Такалаттыңыз, анда жоош экен да, а? Өтө жоош экен, мана, Жолдубай. А, болду, болду. Калган жагы Болду, эми түшүнүктүү. керек эмес. Ооба. Ат жеп ичиши бар жогу. Мен энди улагы менен үйрүнү көрбөдүм. Биз ушунда алдык, алып атты кантардым 3-4 күн. Ошо улагы анан үйүр боюнча ээси бир кичине маалымат бердиби? Берди, берди. А. Ат өтө жоош. Жоош. А. Бирок аттын сыны дагы жакшы экен, а? Сыны дагы жакшы энди. Эти дагы жакшы экен. Элге салдык да мына ошол. Сыртында Узун турат. нерсе, Жолдубай. Буту колу бемалал такалатат. Болду, болду. Көтөрүп, жо баардыгынан жо жооштуктун көрсөтүп Ооба. коелу дейм да. Ооба, түшүнүктүү, болду, болду. Таканы Жаң така кагылды. Жаныбар. Мана. Бир 65ке жооп. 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 Нарагы подарка, Жолдубай. Эсеп, эсеп. Нарагыны подарка кылып беребиз эми. Ат эми туруп калган ат экен энди. 2-3 жылдан бери каттык минбейт экен олор. Ылдыйлатып бир басып. А, олор бир сыйга эле минип балдар экен. Жок. А, сыйда турган ат да? Сыйда турган атчыгы да. Мен эми мунун улагын көрбөдүм, үйүрүнү көрбөдүм. А, жакшы. Шу турушуга алдым, шу турушуда мен эми айтып сатамын. Түшүнүктүү. Мына санаттерин бир. Мына аттын буроолору, ат көп эм эле оор эмес. А. А, жаныбар. Сиз 7 жашка берет экенсиз да жашын, а, ошондо? Мен 7 жашка эле берейин. Түшүнүктүү. Бул негизи түбү каяктын аты, Ажака? Түбү Төлөс. Төлөсүн аты, Ноокат. Ha, Ноокаттын Төлөстүн айы. Болду. Бери кайтара бересиз. 12 бел деген жердин аты. 12 бел. 12 бел. Ha. А, жаныбар. Керек болсо, ошол эгесинен номерин коюп коебуз. А, эми эгер кызык болсо да баягыда. Кызык болсо, кимге кызык. Бул эми Болду. Жаш бала минген экен эми. Эми ошо улагы боюнча айтпайсызбы эми, Талант ака? 2 жыл алдын бери чапкан балдар деди эми. Мен оягын көрбөдүм. Мунун сүрөтү барбы дедим, видеосу жок деди эми. Ошол. Мен аттын турушуну алдым, Жолдубай. Турушун алдыңыз. Аттын турушуга сатамын. Жакшы. Сол. Буну эми азыр чабып нетпейсиз, а? Жок, көп эле кан да, Жолдубай. Түшүнүктүү. Мен аганыма эч канча боло элек. Кан. Болду. 5 кило жеми бар. 5 кило жем бар азыр ушу турушта. Суу турушуда. Жемди көрдүм дебейт экен ончо мынча. Эми бирок бойлуу ат экен да, чоң ат экен. Ат, а. Жаныбар. Мына атты бер туугандар, жакшылап байкайсыздар. Ат кимге кызык болсо, биз номерлерди калтырабыз экранга. Талант агабыз менен сүйлөшсөңүздөр болот. Кана. Канчага баалайбыз, Талант ака? Жолдубай, Баасын айтың эми. жакын кылып айтабыз. Эми мындай сатыла турган кылып, а? Сатыла турган кылып. 200 000 кеми бар. 200 000. 200 000 кеми бар. Аз маз жолуна болот. Жолуга болот. Болду, түшүнүктүү. Жакыныраак жер болсо, доставкасы бекер. Ошону айтайын дедим эле. Болду. Жакыныраак жер болсо, доставкасынан сүйлөшөсүздөр. Келип көрүп ала берсин. Болду, Хажы ака. Жетинчи, сегизинчи класстагы балдар карап жүргөн ат. Болду. Ат өтө жоош. Мына соорлардын үстүлөрүн бир тартып кой, Жолдубай. Болду, бир тартып кое берели, да. Түшүп турайын, мындай кылып Болду. кеңири көрсөтүп кое бер. Ана. Түшүнүктүү. Арт жагы. Кеңири көрсөтүп кое бер. А бияк болсо арт жагы. Жакшы. Ат жоош. Жоош ат. Ат жоош. Мына тартып кое бер кеңири. Көкүрөктөрүн тарт. Кабактары. Породасы эми российский, породасыны мен айта албайм, Жолдубай. Белгисиз да. Белгисиз. Мындай порода, андай порода деп айтыш кыйын. Болду, түшүнүктүү. Талант ака, соодасын берсин анда. Болуптур, келгениңе чоң рахмат. 200 000 кеми бар, 200 000 Жолдубай. кеми бар. Болду. Номерлерге чаласыздар. Түшүп беребиз. Болду.